Бишкек. Асман тиреген тоолордун этегинде жайгашкан берекеси мол шаар. Карт тарыхтын капсалаң толгон барактары мындай кут дарыган жерден кайып өтүүсү мүмкүн эмес эле. Дүйнө жүзүндө миңдеген кооз шаарлар бар болсо, ошолордун арасындагы эң эле жүрөгүбүзгө жакыны, мейрманы Бишкек. Ала дегенде Бишкек, андан соң Фрунзе, кийин эгемендүүлүктү алган соң Бишкек деген ысымга ээ болгон. Кыргыз элинин 12 санжырасына ылайык, Бишкек баатыр башында турган эл чүй өрөөнүн ээлеп жашап турушкан. Кийинчерээк 1825 жылы Кокон хандыгы өз үстөмдүгүн орноткон соң, бул өрөөндүн борбордук бөлүгүнө эбегейсиз чеп куруп, Бишкек деп атаган. 1862 жылы падыша аскерлери Байтик баатыр башында турган кыргыздардын жардамы менен чепти биротоло талкалап, почталык бекети түзүлгөн. 19-чу кылымдын ортосундагы орустардын алгачкы документтик маалыматтарында алар Бишкек, Пишкек жана Пишбек деп ар түрдүү формада жазып колдонушкан. Кийинчерээк орус тилине ылайыкташып, Пишбек формасында колдонулуп калган. Чүй өрөөнү Орусияга толук баш ийгенден кийин Түркистан генерал-губернаторлугунун курамында Жетисуу облусу түзүлүп, анда Ысык Көл жана Токмок уездери ачылган. Өз кезегинде Токмок уезди Карабалта шаарынан Балыкчыга чейинки аймакты жана Кочкор, Жумгал, Тогузторой өрөөндөрүн камтып турган. 1893 жылы уездин Токмок деген аталышы Бишкек деп өзгөрөт. Токмоктун жери саздуу чыгып, чүй суусу ташкындап, уездин борбору жарым жартылай суу алдында калат. Мындай саздак жерге курулуштарды жүргүзүү көйгөй жаратып, мындан тышкары жергиликтүү калк безгек оорусуна чалдыккандыктан Бишкек бекетине которуу маселеси көтөрүлгөн. Ошентип, 1878 жылы 29 апрелде Бишкек шаар макамын алып, уездин административдик борбору болуп калган. 19-чу кылымдын аягы 20-чу кылымдын башында Бишкек уездинин жергиликтүү калкынын 84% эзилки ата бабалар жолун улай эле көчмөн мал чарбачылык менен алектенишкен. Алгачкы жашоочулардын катарында тарыхый орду бар Байтик баатыр менен Шабдан баатырлар да болгон. Борбор шаардын архитектурасынан элдин тарыхы жана маданияты айкын көрүнүп тургандай, борбордук аймактарында 1878 жылдары алгачкы көчөлөр, шаардык кварталдар белгиленип, дарыкана, балабакча, орус түзем мектеби ачылып, жашылдандыруу иштери башталган. 19-чу кылымдын аягында 100 ашык боз үйдү эсепке албаганда Бишкекте болгону 752 там бар эле. Жай турмуштан тышкары алгачкы өндүрүштүк ишканалар ишке киргизилип, тери иштетүүчү жана быштак чыгаруучу заводтор курулуп, устакана, көрүч тазалоочу, суу май чыгаруучу ишкана ишке киргизилген. 1895 жылы Бишкек шаарынын биринчи старостасы болуп шайланган Илья Терентьевдин кош кабат үйү салынып, үйдүн тегерегине бактар тигилип, кийин алар биринчи шаардык сейил бакка айланган. Негизи Бишкекти жашылдандырууда Фетисовдун салымы зор болгон. Агартуунун алгачкы кадамдары башталып, 19-чу жылы 1 февралда Бишкек уездинин Канай болуштугунда алгачкы мектеп ачылып, 70 жакын окуучу окуп баштаган. Калың элдин билим алышына кам көрүү уланып, өткөн кылымдын 19-21 жылдар аралыгында дагы 4 мектеп ишин баштаган. 1924 жылы Кара Кыргыз автономиялуу облусу негизделип, бир жылдан кийин борбордо медициналык жардамдын адистештирилген түрү өнүгүп, Бишкек шаарында төрөт үйү ачылып, балдарга кеңеш берүү, шаардык амбулаторияларда тийиш доктурлар кабинеттери уюштурулган. Кийин бул мекемелер медициналык институттун калыптанышына чоң өбөлгө түзгөн. Ошол эле мезгилде Бишкек уездине биринчи учак келип конуп, поез каттамы жолго коюлуп, автомобиль жол каттамы бөлүм ачылган. Анда жашоочулардын жолдо жүрүүсүн 5 автоуна камсыздап турган. Своим названием город обязан прославленному полководцу Красной армии первых лет Советского государства
Михаил Фрунзе. Совет билигинин орношу менен Бишпек, Борбор катары саясий өзгөрүүлөрдүн чордонуна айланат. 1926 жылдын 1 февралында Кыргыз автономиялуу областы Кыргыз АССР болуп түзүлгөн соң, Бишпек бүткүл Россиялык Борбордук аткаруу комитетинин чечими менен ушул эле жерде туулуп өскөн көрүнүктүү аскер башчысы Михаил Васильевич Фрунзенин урматына Фрунзе деп өзгөртүлгөн. 65 жыл бою ушул ат менен өсүп өнүгүп, баш калаасы бардык тарабынан бактаракка бөлөнгөн Фрунзе шаары жашыл шаар макамына ээ болгон. 1928 жылы белгилүү архитектор Андрей Зинковдун долбоору боюнча Фрунзе шаарынын биринчи административдик имараттарынын бири, алгачкы элдик комиссарлар кеңешинин имараты курулган. Учурда бул жерде маданият министрлиги жайгашкан. Фрунзе шаары кубаттуу, көп тармактуу өнөр жайы, мыкты өнүккөн механизацияланган айыл чарбасы менен гүлдөгөн шаар болууга багытталды. 1930 жылдары завод фабрикалар, комбинаттар курулуп баштады. Мындай зор эмгектин артында Интергелпо да бар. Мурунку түнт кыштак асфальт менен төшөлдү. Кыргыз элинин илими жана искусствосу өнүгүп, Кыргызстан эмгекчилеринин жашоо шарты өзгөрдү. Кыргыз СССР эл комиссарлар совети 1939 жылы шаарды заманбап курулуунун туңгуч документин бекитип, анын негизинде Жаш гвардия бульвары, Каражыгач токою, Фучик паркы, мурунку өкмөт үйүнүн маңдайындагы сквер, ботаникалык бак, Панфилов паркы жана башкалар курулуп, Борбордун көркү ачылган. Удалённой фронтовой полосы за 3000 километров Фрунзе, по сути дела, стал прифронтовым городом. Улу атамекендик согуштун оор учурларына карабай, фронтко курал-жарак чыгарган ондогон өнөр-жай ишканалары иштеп, темир иштетүү жана машина куруу тармагы кыйла өнүгүүгө жетишкен. Мындай ийгиликтер кийин дагы сакталып, согуштан кийин Кыргыз СССР ири өнөр-жай борборуна айланган. Өндүрүштү жолго коюу менен бирге билим жана илим тармагында дагы өзгөчө көңүл бурулуп, кыргыз адабияты жана кинематографиясы бүткүл дүйнөгө таанылды. Мындай зор эмгектин башында көрүнүктүү коомдук ишмер Исхак Разаков турган. Разаковдун жетекчилиги астында 1950 жылдары шаарда жогорку окуу жайлардын имараттары салынып, Кыргызстандын эң биринчи жогорку окуу жайы болгон азыркы Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университети негизделген. Ошол эле жылы алгачкы троллейбус каттамдары ишке коюлуп, Кыргыз мамлекеттик дене тарбия институту өз ишин баштаса, 1960 жылдары Спартак стадиону оңдолуп, жаңы спорттук комплекси шаардагы бир топ курулуш тармактарынын гүлдөгөн дооруна айланган. 1960 жана 70 жылдары өлкөнү индустриалдаштыруу, машине куруу өнөр жайын өнүктүрүү, гидроэлектростанцияларды куруу маселесине өзгөчө көңүл бурулуп, 150 ашык ири өнөр жай имараттары, 511 000 ашык көп квартиралуу үйлөр, Борбор шаарда онкологиялык оорукана жана 4 райондук оорукана ишке киргизилген. Ошону менен бирге бул жылдары Фрунзеде байпак токуучу фабрика, булгары заводу, цемент, шифер, асбест цемент труба өндүрүш цехи ишке киргизилген. 3000 орундуу спорт сарайы салынып, Бишкек боюнча жалпысынан 87 китепкана, 25 маданият үйү, 16 кинотеатр, 4 театр салынган. 1978 жылы жылуулук электр борбору ишке киргизилди. Ошол эле жылы Фрунзе шаарынын 100 жылдыгынын урматына Борбор эмгек кызыл туу ордени менен сыйланган. Дүйнө жүзүндөгү мрамор шаар аталган шаарлардын арасында Бишкек да бар. Мындай мактоого жетүүсүнө кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн калыптанышына, алдыңкы өнөр жай өлкөсүнө айланышына, маданий жактан өнүгүшүнө, парламенттик системанын түптөлүшүнө, ошондой эле Кыргызстанды жана анын Борбор шаарын социалдык экономикалык жактан өнүктүрүүдө зор салымы бар мамлекеттик партиялык саясий ишмер кыргыз эл баатыры Турдакун Усубалиев баштаган элибиздин көптөгөн сыймыктуу уул кыздарынын эмгеги зор. Өзгөчө ак жана кызыл мрамор менен капталган борбордук аянттын Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын имаратынын, өкмөт үйүнүн, борбордук китепкананын, улуттук филармониянын, Кыргыз мамлекеттик драма театрынын, Орус драма театрынын, Кыргыз улуттук циркинин, көркөм сүрөт музейинин жаңы имаратынын, батыш жана чыгыш автобекеттеринин, Манас аэропорттордун курулушу көздүн жоосун алып, сыймыктануу сезимдерин күчөтөт.
1991 жылдан тарта Кыргызстандын жаңы тарыхы башталып, 31 августта Кыргыз Республикасы эгемендүү, көз карандысыз, суверендүү, демократиялуу өлкө деп жарыяланып, Борбор шаар ушул эле жылдын 5 февралында Бишкек деген тарыхый аталышын кайрадан расмий түрдө алды. Эгемендүү өлкөнүн Борбор шаары Бишкек өз карамагына Свердлов, Октябрь, 1 май жана Ленин аталышындагы администрациялык райондорду камтып, Ак Өргө, Көкжар, Учкун, Арча Бешик сыяктуу 49 жаңы конуштар пайда болуп, кулачын кенен жайды. 1995 жылы эркин экономикалык аймак түзүлүп, өндүрүш базар экономикасынын шартына ылайыкташып, жеке менчиктин ар түрдүү формасындагы уюмдар жана мекемелери арбын болду. Бишкек шаары өз мүмкүнчүлүктөрүнө жараша өсүп, өнүгүүгө карай бет алып, бир катар жемиштүү иштери ишке ашырылды. Эгемендүү эркин өлкөнүн борборуна 2023 жылдын 12 июнунда 1 даражадагы Манас ордени ыйгарылды. Өткөн жылы аткарылган иштердин негизи 2026 жылга чейин кабыл алынган Кыргыз Республикасынын өнүктүрүүнүн улуттук программасынын алкагында иштелип чыккан Бишкек 2026 көрктөндүрүлгөн жана жашыл борбор шаар программасы болду. Анын алкагында калаа бийлиги шаардын архитектуралык курулушун кескин жакшыртуу, социалдык объектилерди куруу, транспорт маселелерин чечүү, жол тармактарын оңдоо, экологиялык таза технологияларды киргизүү, айлана чөйрөнү тазартуу, шаар тургундарын жана меймандарды талаптагыдай тейлөө үчүн коопсуз шаар, жашыл шаар долбоорлорун иш жүзүнө ашырды. Шаарда көптөгөн жаңы имараттар курулуп, заманбап инфраструктуралык объектилер пайда болууда. Соода жана тейлөө чөйрөсү кулачын жайып, жолдор жапырт оңдолууда. Өлкө башчысы Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен Борбор калабызда социалдык объектилер курулууда. 2022 жылы 15 мектеп, 1 бала бакча курулуп, келечек ээлер үчүн эшиктерин ачты. 15 мектеп баштаганбыз, 15'i тең бүттү. Мына бүгүн акыркысын ачып атабыз. Бул иш Бишкек шаарынын тарыхындагы курулуш тармагы боюнча зор жетишкендиктердин бири болду. Муну менен катар президенттин дагы бир тапшырмасы ишке ашырылып, Бишкекке 121 газ моторлуу автобустун алынып келиниши шаар жашоочуларынын чоң кубанычын жаратты. Мындан тышкары, Борбор шаардын калкынын жана меймандарынын эс алуусуна мыкты шарттарды түзүү үчүн Байтик Баатыр, Кыргызстан жана Азербайжан достугу сейил бактарынын курулушу аяктап, Ак Өргө, Арча Бешик, Алатоо, Ынтымак конуштарындагы гүл бакчалар курулуп, бир канча балдардын оюн аянтчасын көрктөндүрүү жумуштары ишке ашырылды. Ушул жылы шаардык маанидеги 3000 ашуун маданий иш-чаралар өткөрүлүп, шаар калкына жана меймандарына эстетикалык ырахат тартууланса, ошону менен катар эле сергек жашоо образына үндөгөн ондогон спорттук жүрүштөр, мелдештер уюштурулду. Бишкек бүгүнкү күндө өз бюджетин өзү толук каржылаган, республиканын казынасын да толуктоого зор салымын кошуп келе жаткан, өзүнүн бай тарыхында мезгилдин далайсынан өткөн шаарлардын бири. Кокондун кордугунан тартып, улуу атамекендик согуштун каарын, кайра куруу жылдардын катаал шартын, эгемендүүлүктү алгандан кийинки бир катар элдик көтөрүлүштөрдүн эткиндерин баштан өткөргөндүгүнө карабай, тегирмендин парасындай тынымсыз ишин уланткан, экономикалык жана социалдык жактан башка дубандарга салыштырмалуу жогорку деңгээлде өркүндөөгө умтулган гүлдөгөн борборго айланды. Ошол себептен Бишкек Кыргызстандын жүрөгү болуп саналат.